Достор, жанатан бери биз күн, ай, жер деп атып, башка планеталарды таарынтып, унутуп койгон турбайсызбы? Анда эмесе азыр таанышуу бурчуна келели дагы, бардык планеталар менен тааныша баштайлы. Ой. А дегенде эле мен карасам, биякта Меркурий келип калыптыр. Меркурий бул эң кичинекей жана күнгө эң жакын планета. Мындай айтсак, күндүн досу. Эмнеге дебейсиңер ба? Анткени бул күнгө эң жакын жайгашкан. Жана бул планетанын эң жакшы өзгөчөлүгү бул эң бат айланган планета экен. Достор, силер ысыган жоксуңар ба? Ой, неге ысып чыктым десем, жаныма Венера келип калган турбайбы? Венера бул эң ысык планета. Мунун ысыктыгы 460 градус. Элестеткиле, бышып каласың. Ал эми күн системасынын 3-чү планетасы бул кайсы планета? Биздин жер албетте. Жерди дагы башкача эркелетип, көк планета деп коёт экен. Неге билесиңерби? Айтам анткени. Анткени жердин 70% суудан турат экен. А бул болсо Марс. Достор, бул шоколад эмес, бул планета. Күн системасындагы 4-чү планета. Марсты эркелетип, достор, кызыл планета деп аташып коёт экен. Марста бир күндө 24 саат 39 мүнөт бар экен. Биздин жер планетабыздан канчага көбүрөөк? Туура 39 мүнөткө көбүрөөк экен. А, достор, бул Юпитер планетасы. Юпитер планета бул аябагандай чоң. Аябай чоң. Элестеткиле, Юпитерди салыштыра келсек, биздин планетабыздай 1300 планета жанына келет экен. Ошондо Юпитер жана биздикинде 1300 планета, элестеткиле канча санайбыз? Туку-туку-туку-туку толтура! Аябагандай чоң планета. Бул планетадан коркуш керек, качыш керек биз. Кеттик. Биздин кийинки планетабыз кайсыл? Сатурн. Сатурн планетасы өзгөчө планета. Анткени аны не курчап турат? Шакекче курчап турат. Бирок бул планетанын шакекчеси менин шакегимен айырмаланып, орбитада жүргөн муздун жана чаңдын бөлүкчөлөрүнөн турат экен. Элестеткилеш, чаң, муз. Достор, таанышалы, бул Уран. Уран планетасы аябай өзгөчө планета. Анткени бул планетанын үстүнкү бөлүгү гелий жана суутектен турат экен. Жана биз гелий үйлөйбүз го шарларды. Анан кийин деп сүйлөйбүз го, ошол гелийден турат экен. Ошол жакка барып гелийден чогултуп келсекпи? Же муз тээп келсекпи? Ошондо кандай болуп калат? Гелийди Уран планетасынан барып алып келишеби? Кызык. Достор, негизи Уран планетасы биз саякаттап барчу планета экен. Анткени ошол гелийдин астында толтура муз жайгашкан экен. Достор, аяка барып, сонун жыргап, чана тээп, муз тээп келсек болот экен да. Бирок аяктын градусу -220 экен. Барбай эле коелу, андан көрө үйдө эле жыргап, көмүр жагып отуралы. Күн системасындагы эң акыркы жана 8-чи планета. Ал планета бир гана газ жана муздан турат экен. Тормоз жана муз эмес, газ жана муз. Аябагандай катуу шамал болот. Эң кызыгы, достор, бул планетада биздикине караганда убакытта айырмачылыгы бар экен. Биздин бир жылыбызда 365 күн болсо, алардын бир жылында 165 жыл экен. Күн эмес, жыл. Ой, Плутон? Каралачы мунун келип алганын. Мен өзүм планетамын деп эсептеп жүрөт. Бул болду, планета эмес. Бул деген 2006 жылга чейин 9-чу планета болуп эсептечү. Бирок Плутон аябагандай кичинекей болгондуктан аны 9 планетанын арасынан чийип салган. Анан аны карлик планета деп атап коюшкан.